Урматтуу депутаттар, мына бул жерде депутат Адахан Мадумаров тарабынан бир нече жолу, бир жолу айтылды, макул депутат деп унчукпадык, эки жолу айтылды, унчукпадык. Кече дагы ушундай бир чоң парламент трибунасына айтылып атат. ГКМБнын сотрудниктери элдин канын соруп атат, жон терисин шылып атат. Деген мааниде ушундай сөздөрдү айтып атат. Эч нерсеге кандай фактыларга таянбастан, жөндөн жөн өзүнүн жеке саясий амбициясын калыбына келтирүүгө аракет кылган депутат Мадумаровго мен ушул жерден ачык эле айтып коюшум керек. Ушул аракеттериңизди токтотпосоңуз, биз дагы сиз жөнүндө контрабанданын ташыган адамдарды кандай прикрывать этип, үстүнөн крыша болуп атканыңызды биз дагы маалыматты ачык айтабыз. Так. Айтабыз. Колуң түшүрүп тур. Успокойтесь. Азыр айтам. Посидите. Урматтуу. Посидите, сейчас расскажу вам. Тартип сактансаңыздар. Сабыр кылып турсуздар. Урматтуу, урматтуу эмес Адахан Кирсенбаевич. Мен ушул фактыларга мына келип атам, шашпай туруңуз, азыр айтып берем. Ким менен кайсыл жерде эмне кылып жүргөнүңүздү? Так, кайсыл контрабандист кайсыл жерге сизге аш кылып берип аткандан бери бардык маалыматтарды айтам азыр. Унчукпай туруңуз, тартибиңизди сактап. Маданиятыңыз барбы, жокпу? Андай болсо жөн отуруңуз. Жөн отуруңуз. 5-чи микрофон. Бүтүн Кыргызстан Мадумаров. Макул. Бербей койдуңар. Эмне болот? Камчынын ушул жерде бүт кыйкырган, жала жапкан сөздөрү калат дагы Мадумаровдун үнү чыкпай калат. Ушундайбы? Биринчиден мен сизге кыйкырган жокмун. Мен камчы эмесмин сизге. Кандай кылабыз? Знайте. Мен уятсыз деп, тартипсиз деп айта элекмин. Азыр чыкканда айтам мен. Айтасыз. Эмне кыласыз? Кандай болот анан талантуумач? Мен сизге сүйлөп аткан жокмун. Суроого жазылды. Урматтуу Адахан Кирсенбаевич. Суроого эмес, мен биринчи болуп кол көтөрбөдүмбү? Раз ушундай болуп чыккандан кийин сөз бериңиз деп. Сөз беребиз албетте. 2 мүнөт. Ошондон азыраак сүйлөш керек. Тилим барда эле сүйлөй бербестин. Жооп беребиз бардыгына. Жакшы, рахмат. Колуңду кесе бергин, колуң сындырып коём. Колуңду сындырып коём. Биринчиден, экинчиден. Жакшы, мына өткөндө урматтуу депутаттар тигин эме бербей, согласие бербей камалбай калдым. Эгер мен ген прокурор болгондо давно камалат болчу. Сактаңыздар. Еще не поздно. Тартипти сактаңыздар. Регламент менен, мыйзам менен иш алып барсак. Ар бир жерде өзүнүн эрежеси бар. Так, извините, пожалуйста, мага бир сөз берип коюңузчу, көрсөтөм деген айтып коеюн, уруксат берсеңиз. Урматтуу депутаттар, бул кишини көрсөтөм дегенде жөн бар. Себеби, бизде толук оперативдүү маалыматтар бар. Булар мамлекетте чаң тапалан уюштуруп туруп, мамлекетте бийликти алмаштырууга аракет кылып атат. Мен айтып коеюн. Мамлекеттеги бийликти сиз эч кече алмаштыра албайсыз. Бул бир. Так, бир туугандарыңыз, ошол эле Абдусатар жана башкалар чогулуп алып туруп, жакында Адахан Кирсенбаевич, Адахан акебиз бийликке келет. Биз буларды көрсөтөбүз деп отургандардын бардык оператив жумуштар жүрүп атат. Жакында бир тууганыңызды камасак ушул иштер боюнча дагы кырып чыгасыз. Ошондо эч нерсени көрсөтө албайсыз. Сиз көрсөтө турган адамдар өтүп кеткен уже. Хорошо? Рахмат. 5-чи микрофон процедурный. Талан турдум ач. Келген кишилер, келген кишилердин микрофону эмне тынымсыз иштеп турабы? Же ташыйып көзгөчөбү? Эгерде ошондойлор болгон болсо бүтүндөй барып алып барып, моно жерде бир жаман адат пайда болду азыр бийликте. Аябай көрүнгөн кишини салап кыйкырып коет, КТРЛ-терден сайратат, аймак деген регион дегени бар сайратат. Ал заманыңызда өткөн. Эгер де мына ушундай болуп көрсөтөбүз деген болсо деп сөздү бурмалабагыла. Силер сөздү түшүнбөйсүңөр. Ал сөзгө түшүнүш үчүн дагы көптөгөн көптөгөн жылдар керек. Билип атабыз сизди, билимдүү экениңизди. Сиз түшүнгөнүңдү көрүп атам, бир дагы айта албайсың. Сиз мамлекет үчүн бир дагы жакшы. Мына ушул жерде айтып атасыз. Бүт баарына крыша атат деп. Крыша болуп аткандардын бүтүндөй барып четинен кама. Четинен кама, мен кол чабам. Сени кошуп камайбыз жакында. Колдон келбейт. Колдон келбейт.
Колдон келген иш. Калганын эсиңден чыгып калды. Колдон келген ишти айтып ачы айланам. Колдон келген ишти айтып ачы. Колдон келбеген. Кайма ачпасаңар. Кайма ач. Көнгөн экенсиңер, көнгөн экенсиңер, көрүнгөн кеттим кыйкыр. Переворот кылыштын алдында өзүң жок болосуң. Мен ак үйдөн секирген эмесмин переворот кылам деп. Мен конституциядан чыккан эмесмин. Переворотту силер кылгансыңар, силер жооп бересиңер. Сен да жооп бересиң.